Кыргызстанга дагы бир туристтик поезд келди. Бул жолу Англиянын Golden Eagle Trains агенттиги аркылуу Европа жана Америкадан келген туристтер Ысык Көл облусуна барышып, кооз жерлери менен таанышты. Андан соң Бишкек шаарынын маданий жерлери менен таанышууну улантты. Вообще, таким образом, с 2017 года Кыргыз темир жолу өзүнүн ишин так аткарып келет. 2017-жылдан бери 14-тү туристтик поезд келди. Бир поездде 60-70дей турист болот. Европадан, Америкадан жана Австралиядан келген туристтер алгач Алматыга учуп келип, Борбор Азияга болгон саякатын баштайт. Анын ичинде биздин өлкөнүн жаратылышына кызыгып, Кыргызстанга поезд менен келишет. Алгач Бишкекке келип, андан соң Ала Арчага, Балыкчыга барышат. Борборубуздун меймандостугу менен таанышкан соң, кереметтүү көлүбүзгө сапар алышат. Жалпысынан биздин кооз жерлерибизди көрүп, маданиятыбыз менен жакындан таанышат. Поезд 11 вагондон турат. Жалпысынан поезд менен 60ка жакын турист келген. Кыргыз темир жолу туристтик поезддердин тизмесин кеңейтип, туризмди өнүктүрүүгө активдүү катышууну улантууда.